Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын угармандары. Белгилүү акын Абдыкалык Чорубаевдин айтуусу боюнча Жаңыл Мырза дастаны. Калмактан жаңылдын өч алганы. Баягы күйөө эрдене жаңыл кетип калган соң, ак кочкор тийип көп жылкы ат аралаш алган соң, жедигерден ат тийип минээрине камданып, мен Нойгутмун дегендин малым бүтүн айдашып, короодогу кой калбай, кой кайтарган бой калбай, жайытында төө калбай, жалгыз жарым бээ калбай, кайчы тулга казанын талкалаган кыйраткан, катын бала кыз келин кары жашын ыйлаткан, керегесин жыйнаткан, кемпир чалын ыйлаткан, тайган итти каңшыткан, бүркүттөрүн шаңшыткан, кайран Нойгут элетти кетирген эле тамтыктан. Жаңыл менен аталаш энеси бөлөк сиңдиси, эберешим сулууну, калдаң тентек чиндиси зордук кылып калган дейт. Ада калмак билгичи, калган эмес Нойгутта жалгыз жарым миң кичи. Караса элде тарпы жок, итке минген жардылык. Муну көргөн жаңылдын намысы келет ардыгып. Анча-мынча күн туруп, ат тынчытып сергитпей, ай жарымы 15 күн, чын асылды өргүтпөй. Жылдыз ондоп камынып, жүрмөк болду текеске, кара калмак төрөсү, эрдене салган бекетке. Кызыл койлуу бараттын берип жаткан тоюнда, кара койлуу Салими жылкысын тийүү оюнда, калдан тентек ал кезде тогузторо оюнда, көк эрем суунун боюнда, доржу менен биргелеш, коңгайтты менен иргелеш, коңкул жоор астында, көк чыбык мылтык ийининде, эбирешим койнунда, киши кирбейт күүгүмдө кайта келип калданга казат кылам деп кетти. Жөө жалаңдап Нойгуттар эбегейсиз көп кетти. Чын асыл болду жолдошу, күндүз жатып түн жүрүп, агыяска текеске барды 6 күн жүрүп. Бака манжы, коң таажы, байлыгы көп журт экен, кара койлуу Салими өрүш толгон жылкы экен. Баягы күйөө эрдене эли менен тынч экен, кызыл койлуу бараты текес жердеп турчу экен. Бул эки уруу калмака эрдене сурак кылчу экен, бөрк ал десе баш кесип айтканындай болчу экен. Жылда Нойгут жылкысын тийип алып оңчу экен, кула жылкы кумдан көп, кунантайы мындан көп, кара чаар аттары кар жалбаган буудан көп, жоргусунан күлүк көп, жортуулчуга бүлүк көп, айыл чаап алууга аруу буюм мүлкү көп, төрдө жаткан төөсү көп, төрөсүнөн дөөсү көп, кимиси малай, кими бай, аттуусунан жөөсү көп. Жыл көрүштө жай жаткан текестеги калмактан, жетот жылкы тийишип, жерди асманга чаңдаткан, жылкычысын тим коюп, кабарын бекке жардаткан, төрөсү угуп төп болуп, дөөгүрсүгөн көп болуп, бектери доңшуп козголуп, тополоңу тоз болуп, караламан калмагы беттеш чүүдөй окшонуп. Жаңыл Мырза келди деп 6-7 топ болуп, анткен менен жаңылга бир туруштук бере албай, же куугунга жүрө албай, же жылкысын бөлө албай, ажыратып ала албай, же бир айкөл салышпай, чокудан канды агызбай, мейли деп, калганын багып жейли деп, өзүнүкүн өз алар, катылбайбыз дейли деп, арачы салып сүйлөшүп, кабары катуу жаңылдан калмак минтип коологон, беттешүүгө чыдабай, бектери кайдан жологон, түртүшүүгө чыдабай, жекече деп чакырбай, желектүү найза сундурбай, эр жаңылды буй кылбай, дөрбөн кербен солоону, өскөн төрө эрдене, калдаң шерен коң төрө, баары бирдей чоң төрө, бири да жакын жолобой кайра кеткен деп айтат. Шарпылдактын боюна текестен нары күнчүлүк, кара калкан оюна, дүңгүрөтүп жылкы айдап, Жаңыл Мырза чын асыл доол басты кар соруп, ат кунанын үркүтүп, уда тар соруп, айдап чыккан көп жылкы, нокто жүгөн катпаган, минилбеген кур жылкы, Нойгуттан келген 1000 жылкы, бузулбаган уясы текестеги бул жылкы,
Тиіп келе жатқанда утурлаған уламдар алдын тосып олжа алған. Асый чыкма кунандан, андай өңді туылбайт, адес жаачы жубандан. Чылбыр колго 3 толгоп, токулган аттарга. Лоп суусунан өткөрүп, жылкыны жайган катмырга. Алып келип жайыттан нойгут элин байыткан. Өчүн алып жаңыл калмакты эптеп тайыткан. Ерге тиіп жыргабай, жаш жанында куунабай, жалындуу кезде дуулабай, намыс жолун кууйм деп, Кудайды карап куурабай, бозулан менен бойлошуп, өткөн окшойт арманда, өттү күндөр бир далай, эрегиштин саатынан, эчең кыйын өлүп, эби жок жерден көбөм деп, эси жоктор дег өлүп. Кар чалышкан заманда, кайран жаңыл төрөлүп, калган экен ошентип, кайгыга ментип бөлөнүп. Өзү ургаачы болсо да, укмуштуу экен көгөрүп. Кагылыштан хан өлүп, канча түрдүү жан өлүп. Кадырына жете албай, калматайдай чал өлүп. Албай туруп кур кылган акмактардын баары өлүп. Катылганга какайган, тийишкенге тирешкен, туруштук берип душманга туу түбүндө күрөшкөн. 10-15ке чыкканда оттой жанып дүреткен. Өмүрүндө эл үчүн азап тартып күн өткөн. Айыгышкан жоосунан акыры жетип өч алган. Ажыратып мал мүлкүн жыйнап терип бүт алган. Жаңыл элине келгенден кийин бир канча жасоо менен сиңдиси Эбир Бешимканды Тогуз-Тородогу калдан шейрендерден ажыратып алып келди дагы. Тынчып жатып калды. Бирок өч алуучулар тынчыган жок. Акыркы беттешүү жана жаңылдын жеңиши. Тейиш хандын балдары ак кочкор Каңкы колгорду. Асаба тууну көтөрүп, жаңылды карай жол жүрдү. Нойгутту чаап бүлүнүп, аманат жандан түңүлүп, бырын-чырын кылам деп, кырып жаным тынам деп, сарбагышка саяка, кыдырша кызыл аяка, тейит менен муңгушка, кыркыруу жаткан кыргызга, түтүнгө олжо таратам, ал жетпейби бир кызга. Жаңылды байлап келели, кыркалы барып желени. Кармай жүргөн колум деп, жортуп жүргөн жолум деп, 60 нарын алдырган, ак кочкорду бардырган, намыс жолу кандай жол, нарлардын изин чалдырган, ичи күйүп бук болуп, жыйнаган эли чук болуп, анжыян арпа дебестен уурунун баары кеңешкен. Кара багыш калкынан кайран жаңыл качканда, ак кочкордун кербени Кашкардын жолун басканда. Ничкенин бою буюгаттан учурап калган жаңылга, айдап алып жөнөгөн 60 нардын барында. Аны куубай коебу, намысын булар кетирсе, ак кочкор Каңкы болобу? Чулук кайың жердеген хан Шырдакбек зору бар. Анжыян арка багытта Кыпчактардын чоңу бар. Туугандын сыйын көрөм деп, бергенин алып келем деп, ак кочкор баатыр соолукту Шырдакбекке жолукту. Анжыяндан бел ашып келгенинен баштады. Жалгыз кызга тең келбей өлгөнүнөн баштады. Эки тизгин бир чылбыр сенде болсун Шырдакбек. Алдыр бейсем айыбым, менде болсун Шырдакбек. Туу түбүндө туруп бер, тулпардын башын буруп бер. Кагылышкан хан өлдү, кайрандардын баары өлдү. Эрегиштен өлдү, эрендердин тең өлдү. Сарбагыштан тандалган үчүкө, түлкү бек өлдү. Адегине туугандан үлбүрчөк бургуй дег өлдү. Ата козу чабагы саяктан эки өлдү. Кыпчактан зыян болгонду угуп кантип жатасың? Кожогул менен Масейил козголбой турган беле. Кара багыш Калматай катып калчу кем беле? Бөрүлөрдүн акатан өлгөн ашуу белделе. Ошолордун арбагын унутуп калчу мен беле? Кайрандардын баарысы айтылбай калчу эл беле? Уят болду укканга, ургаачы бизге тең беле? Бир Нойгуттун кызынан кыргын таап өлгөнчү, кыямат бизге жай болсун, өлөлү тирүү жүргөнчү, деди баатыр ак кочкор. Шырдакбекке бет алып, жообун кайра укканча түнөдү булар эс алып. Эртеси туруп Шырдакбек ак кочкорго сөз айтты. Аскеринин баарына
орой чарай көз айтты. Тилимди алгын тууганым, Кыпчактан чыккан бууданым, тим жаткан элде тим койбой, неге кошун курадың? Сыйлашпай барып асылса, тийиши жок катылса, көп күндөр барып кол салып, башы торго чалынса, бир өлмөктөн 3 өлсүн, мага десе 100 өлсүн, бир кыз үчүн дүүлүккөн бейбаштын баары бүт өлсүн. Бир кыз менен басташып, байлайбыз деп касташып, уялбай кантип кол жыйдың, келиптирсиң антташып. Айны бас антың бар экен, ак кочкор өзүң барып кел, алың келсе алып кел, ажалың жетсе өлүп кел. Жаңыл сага алдырбайт, мойнуңа зоолу салдырбайт. Ханы бегиң чогулуп, кектүү кылдың бир кызды, кара бет кочкор аралаш, эптүү кылдың бир кызды. Ургаачыдан жолборсту көрө албаган сен дейди, тийишип барып кырылган акылы жок кемдерди. Айдап барып күргүчтөп, караламан элдерди, учуратпа кыргынга, салбасын жаңыл чеңкелди. Жаралуу каман болчу эмес, артынан түшкөн оңчу эмес. Ажыдаар койругун басканды тирүү койчу эмес. Аты мырза жаңылдын сөөгүнө так салып, эми кайра сен барып алам дейсиң мактанып. Тил алсаң иним, тим болгун, тирүүң жакшы эл болгун. Өлгөндүн кунун доолаба, эр жаңылды жоолаба, десе да тилин албады, кетирди минти барганы. Ой, Шырдакбек, сапарымды кыйбагын. Козголдум эле атайы, кой деп мени тыйбагын. Барар болсоң аның айт, барбас болсоң жайыңды айт. Кызыган бойду суутпа, ант арбакты унутпа. Колдон намыс алдырып, кокойлатып курутпа. Башында буга ким барды? Баталашкан эл барды. Кылычын канга сугарган кыргыздан канча эр барды. Ошондо үйдө калгансың, качан баатыр сен бардың. Калматай бий баш болуп, хандар барды мен бардым. Жакшылар барды жаш барды, жаңыл менден жазганды. Кууп келип артыман, учуп түшүп атынан. Өзү келип багынды, шорго минтип малынды. Гербайы талды мингиздим, кементайды кийгиздим. Айдай сулуу ойронду, байлап алып жөнөдүм. Көп жылкыга аралаш, айдап алып жөнөдүм. Алып келип күн кылдым, ичи толгон зил кылдым. Алтай байлап казыкка, төөгөм жабуу жапкамын. Кышын кысым болгондо улагага таштадым. Сарбагышка бардырбай, саяктан эрге алдырбай, жылмаалына кордуктап, кишенди буттан чыгарбай, кутурган жаңыл баатыр кыз отурган жерден тура албай. Эки тизе чор болуп, эки көзү шор болуп, калк чайкаган баатырың жүргөн эле кор болуп. Бир жылдан соң жаңылды Карабагыш Калматай токол кылып алам деп, жугунду берип багам деп башына балее үйүптүр. Каратын алдап миниптир, баласына кайрылбай салгар жолго кириптир. Куугандарды өлтүрүп, аты неге күлүктүр. Айылына качып бу барып, Нойгутту жеке билиптир. Кайрандардан айрылып, кантип үйгө жатамын. Калтырбай бүт көчүрүп, жаккан отун өчүрүп, сапырып күлүн чачамын. Түнүндө барып басамын, урумду бузган каапырдын умачтай көзүн ачамын. Келе төрөм, кол бергин, кол бербесең жол бергин, барбасаң барбай калганың, соот калкан тон бергин. Минериме жорго бер, тизгинимди колго бер, чопкутту баса кийейин, жоргону жоого минейин, саярыма найза бер, бөрү тил болсун уңгусу. Атаарыма мылтык бер, өлсүн Нойгут бир кызы, боз жоргонун күчүн бер, жоо жарагың бүтүн бер. Мөөсүлгө сени ээ кылам, нар жагын айтып не кылам, колго түшөр жаңылдын долу кара гүлүгү, ошону сага бербесем, ичтен кетпейт күйүгү. Деди дагы ак кочкор Шырдакбектен ат сурап, бербейм десе жоргосун кармап алчу жак турат. Күчү арбың кошун көп, зордук кылса чапкылап, ооруп жатса сыйлабайт, Кудайга антип жактырат. Берсең дагы бересиң, бербесең да бересиң. Баркыңды абдан кетирип, анан сөзгө келесиң. Куш аяган көк карайт, ат аяган жер карайт. Күчүн менден аяба, жардамды бер, жанада. Өзүң орто жолдосуң, ат минип кайда барасың? Айыкканча минемин, анан кийин аласың. Боз жорго тулпар жаны бар, малдан бөлөк багы бар. Ар кимдин мындай малы бар.
Айдыңы жұртқа таанымал. Каруума калкан илейин, алыскы жолго минейин, жаңыл кыздын айлына жагалмайдай тиейин, деп ошентип түрлөндү. Аскерине сүйлөндү. Алып чык деп жоргону мура акырга күүлөндү. Берен Шырдак баатыры берейин десе ич күйөт, бербейин десе ак кочкор ичинде катуу зит жүрөт. Ооруган жанга карабай, тостополон кылгандай, кошуну арбын итиле, козголтпой элди кыргыдай. Чепти курчап сыртынан карга учкусуз кол болду. Бей ал болуп жатканда бербесе кайдан жол болду. Кайран Шырдак баатырың жаны менен обара, кыйладан бери төшөктө кейбейби бугада. Шамиян кайрып парк кетип, жаакташып жүргөнчө, сөзүмдү укпай ак кочкор каш кабагы бүркөлсө, көптүк кылып басмырлап тартып алса жоргомду. Суук колун салганда Шырдакбек кантип оң болду. А көрөкчө берейин, алдырып келип турайын, маңдайынан сылайын, арка башын кырайын, кандай айла кылайын. Бурагы мелең жаны бар, буйруган болсо келерсиң, буйругу жок мал болсоң Нойгутка барып өлөрсүң. Канаты мелең жаны бар, аман барып аман кел, баш көтөрүп айыксам, абайы үртүк жабам мен. Ак булуттуу асманга учса дагы табам мен, өлүп калсам арманда караңгы көрдө калам мен. Ыраазы болгон жаны бар, жарым жандуу ээңе, айыксам акыр күн түшөр, ат кысыр калган бээге. Жортоко бутум артаармын, жор газабын тартаармын, тайга бутум артаармын, далай азап тартаармын. Арба курган ак кочкор кадырымды билбеди, баш көтөрбөй жатканда басмырлады, тилдеди. Оору кадырын сыйлабай, Кудайды карап кыйнабай, минмек болдугу тургур, кантип турам ыйлабай. Кадырымды эстеймин, кантип жууну беттеймин. Айыкпасам мен шордуу, намысыма жетпеймин. Кош жаны бар, боз жорго, бошонуп кайра качып кел. Ат издетип артыңан аскердин баарын чачып кел. Мындан башка не айтам, жолу жок тоону ашып кел. Изиңди кууп таппасын, ак кочкор мендей какшасын. Бөлүнгөндү бөрү жейт, ээн талаа сактасын. Темтеңдеп калган жериңде жоортулчу атып таштасын. Мындан башка нени айтам, кош жаны бар баргын деп, мен төшөктө калдым деп, көтөрүп үйдөн чыгарып, түтүк суудан сугартып, күрүчтөн жемин жедирип, маңдайынан сылаган, айласыздан Шырдакбек бул кордукка чыдаган. Ошентип берип жоргону жатып калды болжолу. Гүл багын бийик салдырган, мекен кылып ордону. Мына ошондо ак кочкор боз жоргону бошко алып, ай туякка бээ алып, асаба желек туу алып, шатыра шатман болушуп, барыптыр какшаал тоюнга, кабар берип жаңылга. Жекеге чыгыш оюнда кара жүлгө барганда, элчиден элчи жиберди, тим жаткан элди тим койбойт, ким билет аман келээрди. Чын асылды байлап бер, чыркыратып жарайын, 60 төөн айдап бер, алдыма салып алайын. Кара долу күлүктү кагалдыма тартпайбы? Жалооруп да жалбарып, жан соогалап жатпайбы? Ак кочкор менен каңкынын ким экенин билбейби? Каратты тартуу бербесе, агытабыз жиндирди. Ботогурду салынсын, мойнума ороп чалынсын. Бул күнөөм кечсин деп, боздогу ыйлап жалынсын. Болбосо жаңыл өлөтте, көргүлүктү көрөтте. Нойгутту бүтүн кул кылып, камчыга ченеп бөлөтте. Болбосо чыксын жекеге, мени менен сайышсын, ат үстүнөн алышсын, аябай кумарганышсын. Аткан эрди киши эмес, атышам деген киши эмес. Андай киши эр эмес, мергендик бизге кеп эмес. Көргөндө аты бийигидей, эчкитеке мен эмес. Капыстан атып салганы баатырлыктын иши эмес. Атканына жыгылчуу ак кочкор оңой киши эмес. Баатырлык жолу сайыштыр, аттын оозун жыйыштыр. Сайыштан чыккан бир кумар, түпөктү найза тайыштыр. Келсин жаңыл жекеге, жыгылсак өлүп калышмай, түшө калып бат эле, башты кесип алышмай. Албасын жаасын албасын, мен тынбаймын сайышпай, деп арачы жиберип. Боз жоргону итерип, минип турат булкунтуп.
нары бери жулкунтуп. Алаңкыча арачы барган тура жаңылга, төкпөй чачпай бар сөзүн айтты бүгүн айылга. Тартуу тартмак дегени катуу тийди жаңылга. 60 төө чынасыл ачуу тийди жаңылга. 60 эмес 100 нарлык ыза кордук көргөнү. Колго түшүп таяк жеп тирүүдө болсо өлгөнү. Алдамчылык иш кылбай ак кочкордун кордугун жүйө сөзгө келбестен байлатып жүргөн зордугун. Бары жогун ойлонуп ачууга ачуу кошулду. Соот чопкут кийинип каратка баса отурду. Туулгалуу чарайына 5 кабырга белдемчи, кололуу найза колго алып мырза жаңыл мергенчи. Жебенин огун асынган, найзасын бийик ашырган. Нойгуттун баары бириндеп, жоо келди деп дирилдеп. Жүрөгү калган курган эл, учу түбү чогулган. Чатка басты бир-бирден түндүк бакан союлдан. Чычырканак шыптатып, чок морду белден ыкшатып. Шылк этмелүү жигиттер кош бүлдүргө тагышып. Айбалтадан алышып, эр жаңылдын үстүнө эл чогула калышып. Туу көтөрүп кандашып, ак боз бээни чалышып. Чилмерден уруп козголуп, касканак тартып, эл чубап, өзөндү сууну бойлошуп. Өйүз бүйүз тең чубап, караанын көрдү ак кочкор, тартуу келеттеп турган. Тартуу эмес кол көрүп, жүрөгү кайдан тек турган. Санаасына жүгүргөн түрлүү ойлор кетет го. Атып салып кара бет аман эсен кетет го. Талпагым ташка жайбасын, тапсаңчы канкы айласын. Мен беттешип качырсам, сен туурадан чыга көр. Эркек синген долуну эптеп аттан жыга көр. Кудай берсе тилекти, түрөнөлү билекти. Анжыян арка баарына салды каапыр дүбөктү. Канкы карап тургунуң, как алдынан чыгайын, карап көздөрмебей, карагай найза сунайын. Эр болсоң найза карма деп, ач кыйкырык салайын. Буга жаңыл көнбөсө, бир качырып барайын. Атып салса өлөйүн, ак жазганын көрөйүн. Деди дагы кеңешти, канкы экөө кылыч эгешти. Эки бир тууган антташып, саймак болду экөөлөп. Алаңгыча жаңылдын найзасы бийик көкөлөп. Көрүнүп калды кол келди. Жедигер нойгут мол келди. Желектүү кызыл туу келди, тууну көрүп дуу берди. Эки черүү жакындап, ак кочкор турат бакылдап. Салтты козгоп кыйкырып, сайышкын деп какылдап. Туу козголбой турганда жоодон качыш шарт эмес. Кылымдан бери келаткан кыргыздардын салт эмес. Качырган соң ак кочкор жаңыл найза көтөрдү. Кудай билет, кимиси сайып өтөрдү. Кара долу күлүктүн калайык көрсүн дүбүртүн. Бөктөрүн чөк бөктөрүп, кол канжыга өткөрүп. Ак канкынын актасын аяктай чуңкур ойдурган, найзанын сабын такачуу, курбулу теек койдурган. Бөрү тил найза сук кылган, кобулдатып жырдырган. Колодон шакек кылдырган, кооздотуп чынжырдан. Кош бүлдүргө тактырган, колдон тайбайт экен деп, баатырдын баары жактырган. Элге карап баталды, эрге найза такалды. Мелтиретип сундурду, жашыктар ыйлап муң кылды. Ак кочкор канкы бир жактан кыйкырып кулак тундурду. Качырышкан жер ошо, ургаачы эркек эр ошо. Эл жанынан түңүлдү, эрегишип бүлүндү. Барабанын кагышты, качырышып чабышты. Как жүрөктүн тушу деп карагай найза сайышты. Чарайынага чак этип, тартмасына так этип, көздөн оттор чагылып, караңгылап ачылып, кол зыркырап басылып, коркоктун башы жашынып. Аттын күүсү кандай күү, анча-мынча эндиреп, сакта Кудай сакта деп, эки жагы тең тилеп. Эч кимиси жыгылбай, найза сынбай кымындай, аман эсен өтүштү, жан аманат чымындай. Экинчи жолу беттешип, мурункудан беш бетер качырышкан эрлерди карап туруп эскетээр. Бир ургаачы, бир эркек өлүмгө башты байлашып, башына кандай иш түшкөн, бөрү тил найза кармашып. Кара жанды кыйнабай, бирине бири жармашып, бири тирүү, бири өлбөй,
Элдешсе боло жайлашып. Кыпчак Нойгут кыргызы, бир жигити бир кызы сайышып жүрөт дедирбей, биринин акын бирине артыгыраак жедирбей. Ажыратар тууган жок, тынччылык жолун кууган жок, ак кочкордой акмакты арбаккудай урган жок. Экинчи жолу беттеште сабыр кылып турган жок. Эт ачынган эрендер буудан оозун бурган жок. Мелтиретип койдуруп, тап эткенде так этти, таамай тийип как этти. Экөө тең башы кекектеп, атка камчы шак этти. Эндирей түшүп оңолуп, чарайналар чак этти. Баа бединге жетинан ак кочкор айтып бак этти. Кийген чынжыр сооту жырылып кетти көрүнөт. Айбалтанын чемирчек сыйрылып кетти көрүнөт. Анча-мынча кан чыгып, тызылдап кетти көрүнөт. Өзү семиз эмеле, кышылдап кетти көрүнөт. Үчүнчү жолу беттешип, качырышкан эмеспи? Өлмөйүнчө бул экөө асылышкан эмеспи? Элдин баары эмдиреп, эси чыгып кеңгиреп. Качырсам деп туурадан канкы турат келжиреп. Экөөлөп бир кыз менен сайышты деп айтат деп, анча-мынча уялат. Элдин көөнү кайтат деп. Болбосо чапкан туратко бир жагынан качырып, кыйкырып жүрөт элди айдап. Кым-куут кылып жапырып. Буудандарды карасаң, кара терге чөмүлүп, учкандай чуркап жаны бар, экөө бирдей элирип. Кара долу боз жорго суулуктарын кемирип, үстүндөгү ойрондор үст-үстүнө теминип. Экөө тең дени таза эмес, жарадар болгон кез ошо. Сайышкан жери айтылуу, кадимки какшаал бел ошо. Жаңыл сайыс алкымга жалп этип аттан түшө албай, жал кучактап баратат, жандан күдөр үзе албай. Баштагыдай чыйралып, жакшыраак эми күч албай. Айласы кетти ак кочкор, жаңылды жайлап өч албай. Омурткадан ону ооруп, оң мүрөөсү чоң ооруп, кабыргасы кырка ооруп, арка далы сырт ооруп. Оңолуп кайра тартканда, омуроого какканда, найзанын учу батканда. Аягы чыкты асманга, ак кочкордон ал кетти, оозунан оргуп кан кетти. Боз жоргодон жалп этти, ак кочкордон жан кетти. Жандай салып жаңыл илип кетти жоргону. Карап туруп эл качты, канкы баштап чоңдору. Жоо аянган жаралуу, катыны калсын каралуу, деди дагы канкыны. Кантип жаңыл аяды. Аленкир жебе жаа менен кармай берген жер ошо. Каран түн салган ошентип, кайран жаңыл эр ошо. Ошондон кийин жаңылга душманы келбей тыйылган, тийишем деп талайдын тизгиндери кыйылган. Андан алган канкыны, багындырган жалпыны, ак кочкор эмес баардыгы жекеден сайган алтыны. Аламын деп келгендер алды каткан эмеспи? Чабамын деп келгендер жанды каткан эмеспи? Алдаганча кошуну ак кочкордон айрылып, чилдей тарап калган дейт. Кыз да болсо эр жаңыл балекетти салган дейт. Ушу менен жарандар тамам болсун бул китеп. Жазып чыктым калтырбай, күндүр түндүр мен тиктеп. Боз жоргонун баяны. Жоодон түшкөн олжого, жоргонун жайын болжого. Хандар бектер сурашып, түшө калган ортого. Чыдаймын деп колкого, калмактан элчи көп келген, кадырлашам деп келген. Кытайдан элчи көп келген, кызыгам атка деп келген. Кар калтынын куржундап, хандар менен бек келген. Баатыр менен бай келген, малын айдап жай келген. 90 тору атайдап, төрө Абылай хан келген. Сары аркадан жол тартып, салтанаттуу ал келген. Буга жаңыл көнбөдү, боз жоргону бербеди. Дөөлөстөрдүн шыгайдан, төөдөн 9 нар келген. Нарга кошуп бир нече ак жамбыдан зер келген. Калбады бирөө келбеген, эч кимге муну бербеген. Намыс үчүн, ар үчүн жуулашты канча эр менен. Капшытында калмагы, анын тийген салмагы. Таш сайынган салбазар, бака манчы, коң таажы. Баарысынан чоң таажы. Кара калкан жер деген текестеги коң төрө. Темир кийим чоң төрө.
Kança жолу туурулуп, как алдынан кетпеди. Душманы да касы да Жаңылды беттеди. Бермек турсун жоргону көрсөтпөдү көзүнө. Арачы болгон пенденин киргени жок сөзүнө. Эртели кеч элирип, сууп турат кермеден. Салдырса чери жазылат, ашта тойду терменен. Адамдын баары кызыгат, ат меники болсу деп, эч болбосо бозулан бир мингизип койсо деп. Нары бери салдырса, кумардан чыгып калчудай. Жаты дебей, өз дебей, ким болсо уурдап алчудай. Боз жорго мурун кайда экен, кыз кургон деген жайда экен. Муздакта туулуп чөлдөскөн бычандын башы төрдө экен. Арзыган жерин адамдын аш бышымда көргөзгөн. Канаты бардай жаралган каргып өтөт маралдан. Шырдакбек эрте аттанып, гүлбагы чолок кайыңдан. Анжиян карай салдырса, бастыра түшүп айылдан. Ат бышымда жетчекен, канаты бардай таанылган. Тамаша баштап жөрөчкен, таш акыр деген адырдан. Кайра келип бешимде, каңтарып суулган кечинде. Боз жоргонун баяны эмгиче элдин эсинде. Күрмөктөн жемин өксүтпөй, кышынында түлөткөн, 40-50 сакчыны күндүр түндүр түн өткөн. Жоргонун жайымындайча, жалганы жок кылдайча. Бир жылда туулуп 3 кулун, 3-өө тең тулпар болгон дейт. Тулпарлар өтө мыкты дейт, далайга даңкы чыкты дейт. Ажаандын тели шалкысы кууса кармайт кушту дейт. Долу кара жаңылга 14-ндө туш болгон, кайыптан болуп насылы ээлерине кут болгон. Ал экөө тең жайдары, боз жорго мында бук болгон. Жүрөгүнө 3-өөнүн эрегиштеген жык толгон. 2 тулпар бир күнү кашынышып туруптур. Туткундагы бир калмак аттардын тилин билиптир. Бир күнү долу карага дорбодо жемин илгенде, бошоганан баштыгы кезек нөөмөт келгенде, айткан тура сагалап, боз жоргону табалап. Ой боз жорго, дорбомдун түбүн аңдыдың. Кыла алган жок Шырдакбек өкүм сүргөн хандыгын. Хан болсо каза куубайбы, жоргонун жолун муунайбы. Дорбосу качан бошойт деп, тулпары минтип турбайбы. Жоргонун тери кургабай, жоортулга күндө минбейби. Олжого түшкөн чобур деп, оюна келсе Жаңыл мөөсүлгө бербейбейби. Хан Шырдакка буйрбай, кай тарапта жүрөсүң? Алтын мамы ак сарай. Бого качан киресиң? Аты жакшы бычанга. 6 ай оттоп семирбей, куда сөөк дос тамыр колкосуна берилбей. Тизгиниңди карматып суук колун салганда, ак кочкорго тарп болуп, намысың кетти мындан да. Саяпкер багып элирип, же жүрбөдөң жыргалда. Эрегишип жеңүүгө эрдин багы ат менен, атынан жигит айрылса, андан кийин жат деген. Тилегиң шонтип кат деген. Аты жок калды Шырдакбек, торсаяк минип салпылдап. Ашта тойдо мен жүрөм, алтын жабдык жаркылдап. Жетип саям жекени, дүбүртүм катуу тарсылдап. Сүрүмдөн учуп кете албай, каз айланат каркылдап. Кастарлуу болсоң боз жорго, жүрбөйт белең менчилеп. Эме минтип турасың, дурбоңдун түбүн берчи деп. Дегенинде жүрөккө айванда болсо зил түштү. Эрегиш жолун айтышып, 2 тулпар түртүштү. Жыл айланды, кыш өттү, жер жамынды төшөктө. Күн узарып, суу кирип, күкүк тилин безентти. Шибери чайлап түрүндө, тургою сайрап көгүндө. Нойгуттун кенен жайлоосу дария лоптун жээгинде. Жылкысы жылга өрдөгөн, койлору эгиз төлдөгөн. Төгүл чачыл береке, айран жуурат көлдөгөн. Жер жарылып көк чыккан, желин толуп сүт чыккан. Жаңы журтка нойгуттар, жан жабыла бүт чыккан. Көп күндөрдүн бир күнү, жасалгалап күн түнү. Көкбөрү байдын тоюнда салдырууга дүргүдө. Жаңылдын тапчысы Койлубай тынчын койбоду. 6 күнү суутуп, байгесин алма койдогу. Мамынын башын кемиртип, таң ашырат, элиртип. Чычкылуу жылдыз баткыча, чын саяпкер жаткыча. Жетеген ооп желкеге, таң шоокум аткыча.
боз мунарык тунарып, кыбыладан жыт алып, тартынса көзү кызарып, бугу чылбыр узарып, тартышканда үзүлдү, эки жагын каранып, элирип жорго кач деме, какша ал деген жеринен, кара жүлдүн төрүнөн, ак чийдин башы куш катмар, аксайга ашчуу белинен, жан адамга көрүнбөй чатыр көлдүн жээгинен. Арпага түшүп түн жүрүп, кырдан кырга сүрдүгүп, орто сарттын ойурма оттоп эки күн жүрүп, куш кара суу майыстан, жерин көрүп алыстан, кулактарын тикчейтип куюн менен жарышкан. Жолду жыттап жаны бар, кирип барган чагы бар. Жолборс үртүк жонунда, такасы жок колунда, нокто жүгөн башта жок, багылан тоюн жакта жок. Айгырдан бетер арыктап, таноодон буусу баркырап. Кайгуучу көрдү караанын, кайра чепке чапкылап. Таламанын тал түштө, таанып алды жакшылап. Кабар берди айылга, жакшылык жатпайт дайыма. Оюн салып боз жорго, келатат чулук кайынга. Сымырап учкан куштарды салып койбой алдына. Ооруп жаткан Шырдакбек ордолу Төрткүл багында. Айыл үйгө чыга албай 6 ай мурун жайында. Суу ичирип табыптар чыдаган араңдарымга. Дарманы жогалы жок, арык болгон чагында. Бурагы качып келиптир, мүңкүрөгөн зарылга. Жер үшөгөн жаны бар, жүргөн эмес жаңылга. Кайгуулда жүрүп көргөндөр, сүйүнчүлөп келгендер. Шырдакбектин үстүнө оору сурап киргендер. Биринен бири уккандар, айыл үйгө чыккандар. Жан жабыла сүйүндү, той бергендей үйүлдү. Мураакыр молдо бакырат, элдин баарын чакырат. Көөнүңдү ачып Шырдакбек, көргүн ылдам атыңды. Капалык бүгүн жазылды, көтөрсөңчү башыңды. Сүйүнчү ханым сүйүнчү, эшикке чыга жүгүрчү. Кеткен таалай келатат, кийимиңди кийинчи. Мамысы кайда кагайын, жаңыртып нокто тагайын. Бугудан чылбыр бурдурдум, муну да кушу тагайын. Сареркешти бакыртып, садагасын чабайын. О, кемпир чалдар келгиле, оромол үпчүн жабайын. Жер сагынган көрүнөт, улам токтоп аз оттоп, бияка карап кишенеп, баса түшүп бат оттоп. Жакында да жаны бар, чыккылачы баарыңар, карагыла көргүлө сүйүнчүмдү бергиле. Чеп кайтарган 40 сакчы, кырылгырлар келгиле. Шырдакбектин эшиги кыз оюндай тойго окшоп, атырылып боз жорго толуп турган айга окшоп. Бешенелүү жаны бар, сүткө чайкап салгандай. Жалында тизген берметти, көздүн жоосун алгандай. Көркүм алдан башкача, буура көкүл жармаңдай. Буулук кансып келатат, аргый-аргый аргандай. Шырдакбек турду мууну жок, жөлөп таяп 4 киши, эшикке чыкты көп киши. Элдир-селдир эндиреп, дарттын коору кеңгиреп, көздөн чулук жаш агып, Кудай чындап берди деп, сүйүнгөндөн ыйлаган, алып чыккын жемди деп. Эшик алды мамыга тегеректеп жабыла. Мамынын жанын бош коюп, эл курчады топтолуп. Көргөн жерде күчөдү, текирең менен таскагы эки бирдей канарык. Катары менен аттады, айгырдан бетер аркырап, кишенеп үнүн баспады. Элге келип токтоду, эки жагын оттоду. Машырап молдо, мохмолоп, жем баштыгын кармады. Буулугуп калган жаны бар, буга көңүл салбады. Баарысынан бир кызык, мамыны көздөй барганы. Эчкиртип далай адамды, элди тиктеп калганы. Шырдакбек үнүн чыгарса, келдиңби деп кубанса, окуранып жыттаса, элдин баары муңайса. Жашыбаса эркиби, абышка менен кемпири. Алдына барып жаны бар, айланып турат алдында. Мекиренип боз жорго, жашыткан элдин баарында. Ээсин таанып анетсе, эл көзүнөн жаш кетип, эки-экиден дуулдап, садаганы чап дешип. Эли толкуп турганда, мурду менен түрткүлөп, улам бетин жалмалап. Сылап сыйпап Шырдакбек көкүлүнөн кармалап. Аты менен көрүшүп, сүйүп жыттап өбүшүп. Көргөн элди жашытып, көздөн жашты төгүшүп. Садага тилеп, сареркеч, ырым кыла чүчкүрүп.
Келгени рас болду деп кемпирлер ыйлап эчкирип, бирден аяк суу кармап, баш айланта чаштырып, малда болсо моминтип, ээсин көздөй качыптыр. Түлөө түштө көп болуп, садагасын чаштырып, ай туяктан бие союп, элге тоюн тарттырып, бири бийлеп, бир айтып, бири сүйлөп миңдайтып, кастарлаган багылган, жолборс үртүк жабылган, көргүлөчү момуну, көз мончоктор тагылган, келаткан киши бар окшойт, жетелеген бала окшойт. Жер сагынган жаны бар, башты чулгап алган бейим, бала тартса ээ бербей, тасма жолго салган бейим. Ал жердеги эрлердин ой ошого кетиптир. Эртесинде эки адам куугунчулар жетиптир. Сүйүнчүсүн көп айтат, 9 деген кеп айтат. Саяпкердин өзү экен, койлубаймын деп айтат. Ызатташып аларды күлбак алып барышып, чечекейи чеч болуп, сүйгүнчүктүү жарашып. Кайгы кетип Шырдакбек антип жарпы жазылып, утурумдук күнүмдүк ооруган жери басылып. 9 күнү той берип толкундаган күн өттү. Куугунчулар сыйланса, эркеси салаар дөбөктү. Хан Шырдакбек муну айтат: келген кайра кетчү эмес, илгертеден калган иш. Колго тийсе берчү эмес, ээсин тапкан мал болсо, качып келген ал болсо. 6 жыл ооруп төшөктө айланып башым маң болсо, жорго келип демденип, эшикке чыктым сермелип. Мындан артык болобу? Кеткен сыймык бир келип. Шумкарым консо туурума, булбулум сайрап талыма, бууданым келип байланса, алтын казык мамыма. Берди Кудай тилекти, оору минтип жүдөттү. Угуп жүрдүм жоргону, бек сураса бербептир, хан сураса каргаптыр. Казак-кыргыз калмактын төрөлөрү сайлаптыр. Менден салам айтыңар, салтанаттуу жаңылга, келип кетип жүрсүндө биздин чолок кайынга, деп жөнөттү аларды жорго баккан адамды. 9 сыйга торкотон бокчого байлап бөктөрүп, 9 турат мингизип, жер чегинен өткөрүп, 9 шумкар чуктатып, арпага чейин узатып, ошентип олжо бериптир, 3-9'ду ушатып. Эрке жеңе, айылдан ушак тараган, кобур уктум дейт жеңе, шыбыр менен күбүрдү толук уктум дейт жеңе. Жаңылдан көбер сураса, кармата бербей жоргону, жылмаалына чойгону. Саамыктаткан илдет бар, анысында бир кеп бар, ат качыптыр артынан. Атпай нойгут калкынан, куугунчу келсе бат эле, баабедин айтып жетинан, сүйүнчү деген бир кептен, алып кетсе 1-9, аруу буюм куржунга салып кетсе 3-9. Ар ким айткан, жин кеп бар, анысында бир кеп бар. Дүнүйөдөн көп берип, эл четинен өткөрүп, кудасындай кастарлап жөнөткөндө бир кеп бар. Ойротту бузган каапырың тийгени жүрөт көрүнөт. Эл кыдырган сыйкыры жорго качты дегени, мага ниетинин кыйшыгы. Жер куруткан жаңылдын жүзүн кантип көрөйүн. Экинин бири болгуча, эртерээк мындан жөнөйүн. Айыкса эле Шырдакбек албаганда кантет. Антип амал кылыптыр, жагын албай карабет. Айланып бир күн келет го, арыбыз күчтүү балекет, деди да пейли бузулду. Күч өттү, кесир кусурду. Жорго бакчу жолдошу муну дагы туз урду. Эрке менен сырдашып, сырын угуп, чыңдашып. Эмне десе ошону кылмак болду молдосу. Шырдакбектин көңүлүн бурмак болду молдосу. Оорусунун үстүнө абжип кыл деп дубалап. Жалынып жамбы бергенде куржунга салды будалап. Эрке жеңе жатаарда сакчынын баарысын ээн үйгө чогултуп. Жыргатканы дагы чын, алка-шалка түшүрүп, аябай шарап ичирип, эс акылдан тандырып, уктатты баарын бүтүрүп. Сакчыларды азгырып, кайнатма берип мас кылып, 6-7 балбанды аркы терки жаткырып, машырап молду дегени мураакыры болучу, чептин ичин кайтарган сакчылардын чоңушу. Катындар аны какмар деп, ошондон кийин айтышкан, анча-мынча кишиге түн ичинде катышкан.
Төрт ата oğlu дөөлөстүн кызы сулуу болчу эле, кымбат баалуу кийгени, жигит көөнү толчу эле. Ай чырайлуу сулуудан тандап алып берейин, мени менен бирге бар, эшиктерин көрөйүн. А дегенде бай кылып, көңүлүңдү жай кылып, корооңо койду салдырам. Өрүшкө жылкы жайдырам, ат багуучу мураакыр. Байып жыргап калбайбы? Байыганда молдокең перидей сулуу албайбы? Мен кетемин, турбаймын, эрке-мерке болбоймун, күнүнүн бири болгуча, дегеле турсам оң боюн. Айланайын молдо дейт, бакканың дайым жорго дейт. Башыма зарыл иш түштү, колдоочу болсоң колдо дейт. Көптөн бери Шырдакбек ооруп орто жолдо дейт. Өзүң да жакшы билесиң, убалго, мендей жеңеңе, ойноп күлбөй эр менен ооруп жаткан эмеге өмүрүм минтип өтөбү? Жүрчү молдо, кетели. Эрди катын ортосун сууктук кылып бузуп бер. Абжип менен дубалап, Кудайдан сура мунажат. Чаштырмакты мантпайла, айыкпа чуудартпайла. Күн бүркөлсө турбасын, сөөк саагы сайышып. Жыргалың көрбөй аялдын жүрө берсин майышып. Окуучу болсуң окугун, кашмир дуба сүбүңдү. Чыгарып кой сооп үчүн ичимдеги күбүмдү. Мени Шырдак алаарда баш үйүртүп койгомун, жакшы көрүп жүрсүн деп өз алдымча ойнодум. Акырында моминтип ооруп калган ойронуң. Убалымдан коркподу, болбойт экен ойдогуң. Күндө жаңы карматкын, абжип оору илдетин. Төркүнүмдөн мен сага кыз алып бериш милдетим. Сыр сыпаты сырдана, жоргону өзүң багып жүр. Ашка тойго барганда салдырып байга алып жүр. Дөөлөстөрдөн эр тандап, төрөсүнө баралы. Эртерээк эрге мен тийип, намысты кайным алалы. Деди да эрке жеңеси сырын айтты молдого. Ниетинде сактаган чынын айтты молдого. Жолдош болуп Шырдактан калган эле көңүлүм. Эркелешпей ушинтип өтөбү менин өмүрүм. Тиер болсо кара бет, ким билет чынбы төгүнүн. Анда эле мага ээ кылбайт Шырдакбектин өлүгүн. А көрөкчү Кашкардын калаасына кирейин. Өмүр бою мен сени таштабай ала жүрөйүн. Деди да берди ак жамбы. Салмак болду жаңжалды. Эркекче кийим кийинип, байланды ичтен канжарды. Иши бүттү камынды. Куржуң кече салынды. Эрке жеңе ушинтип качышы мынча зарылбы? Шырдак менен сүйлөшүү. О Шырдакбек, жуптумай. Көптөн бери сен оору, жан кыйналган курусун, сени баккан мен оору. Күндүр түндүр жаныңда минтип башым тели оору. Ушу бүгүн билбеймин, ысык суук жел оору. Кыйналам да кысталам, же калдым уйкудан, же азыткы тийдиби? Айыл көчкөн журтуңан. Аруур каймын кез-кезде, жан жок менде тынчыган. Жаным бүгүн жер тартат, жатып уктап келейин. Ээн үйгө мен барып, түн болжолун ченейин. Маргалаңдан келделе, алты молдо келмеде. Ушу бүгүн түндөсүн, баса жатып сөөдесин. Окуса сергип калаарсың, ол уялар хөөдесин. Алдырдым эле алыстан, өзүңө бүгүн таанышкам. Мындан айла болбосо илде тулам тургусу. Андан кийин камынып, 6 күн азык бышырып, атта калап белендеп, ашуу ашып кыдырып. Арслан бапка барайын, анда түнөп калайын. Аралайын ушинтип, мазарлардын далайын. Сөөк саагың сайышса, эки далың курушса, баштагынын үстүнө дагы илдет келгендир. Молдолор ээн түнөсүн, ажап эмес эмдендир. 6 молдо бир бакшы түн терметсин жаныңда. Ушу жердин ээси бар, бел кырчында кайыңда. Үй көчүрүп кондуруп, булактын башы мазарга, ак сарбашыл кой союп, тилекти тилеп жатаарда, бир аракет кылайын. Тилекти берер Кудайым, 6 жыл оору чырмады, айыксаң экен ылайым. Ташынып көчүп баралы, макулбу Шырдак жубайым. Ушу бүгүн эң эле сабырыңсыз муңайым. Дегенинде куп деди, эркем сөзүм ук деди. Эмесе мен телчийин, эркем сени ээрчийин.
Андай болса барғын сен, ойнап күліп алғын сен. Екі атан төе комдотуп, екі буыржын чомдотуп, отунду кошо жүктөтүп, көчүп барып кондуруп, азык түлүк мол кылгын. Бел кырчынга мазарга түнөсө түнөп келейин. Молдолорду алып бар, каалаганын берейин. Эки жигит кош бер, эрмек болсун бир түнөп, өзүң кайра чепке кел. Көз салып жат сен түнөп, жеткир дагы эрте кайт, сакчыларга жарды кайт. 30 келин 30 кыз нөөкөрлөрдү алып жат. 40 сарайдын ичине баш көз болуп барып жат. Чепти ичинен бекитип, ачкычыңды катып жат. 40 кулпуну кулпулап, жанчыгыңды басып жат. Эртең менен эрте кел, түндүк боону серпе кел. Өксүбөгөн жанымдан өмүр жолдош эрте кел. Деди да шырдак камынды, бели башын таңынды. Балбандарга көтөртүп, мазарга минтип жалынды. Үй көчүрүп тиктирип, молдолор бүт ичкилик. Маргалаңдык кокондук түнөп калды кечкирип. Уруксаат алып эркеси, келмек болду эртеси. Алты молдо бир бакшы. Ошо күнү бейшемби, жуманын кадыр түнү бейин. Жаңы журтка тигилген хандын ордо үйү бейин. Алты канат ак сарай, жүз баштуунун бири бейин. Бел кырчындын булагы, мазар ээси тирүү бейин. Жабыратып окуган молдолордун үнү бейин. Алтоо бирдей кол берген маргалаңдын пири бейин. Бакшы күчөп түпүлдөп, колдогону жине бейин. Унтуп жаткан ооруну тегеректеп алыптыр. Күзгү кирген текедей бакылдашып калыптыр. Эми дому көп болуп, эс акылдан таныптыр. Чил ясынды чил деп, фарсчадан тил окуп, Кашмир дува су окуп, алты түр окуп, аятал курсу сүрө окуп, таң атырып түн окуп, бир дем салып бир окуп, бакшы темир кызартып, кайрып куйруп жин окуп, ушалап башын кармалап, бычак мезин жалмалап, обун таппай көз ачык, от жанына шам жагат. Апың упуң ырымы, бакшы молду кылыгы, таң атканча кыйнаткан, сөөк саагын сыздаткан, молдолорго коштошкон, маалы болчу күн баткан, үстүнө кирбейт башкадам, куптан окуп эл жаткан. Чептин ичи, үй сыртына үй тиккен, босого болот чоң үй бар. Ошол үйдүн төрүнө күмүш мамы кагылуу, арчадан акыр коюлуу. Накушталган оюму кыдырата кырчоодо, 40 илүүдөн союлу. Босогосу бузулган, эшиктери чырмалуу, өз ордунда жорго жок, акыры калган курмамы. Куюн тийген эмедей кебетеси шелпейген, кейпи суук жек көрдү. Көчпөй гомбой жин тийген, таң атканча ушинтип чепке каран түн түштү. Нас баскандар ойгонуп, бирин-бири түртүштү. Күбүр шыбыр наалат күн, түшүп калды каран түн. Адегенде балтабай ойгонду таң алдында. Кокуй наалат копшотуп, кыйкырып үндү салды да, ичи тышты боз үйдүн эшик боосу кыйраптыр. Ууру келген турбайбы, бизди Кудай кыйнаптыр. Деди дагы алкынып, алаканды тар суруп. Доол басты кар суруп, удаасы менен ал туруп. Уйкудан туруп жалпуруп, изи чептен чыгыптыр. Мамысы калган жорго жок, ардакталган мураакыр. Алты баккан молдо жок, туз арамы бар окшойт. О 40 жигит, четиңден. Эми кантип чыгабыз, чептин ичи бекилген. Кокой наалат кыйкырып, үйлөр калган жыртылып. Таң атканча дүпүлдөп, бирин-бири түртүшүп. Кудай уруп коюптур, эми бизге түн түшүп. Жатпагыла жайрагыр, уктабай упат болгула, дарбазаны ачкыла, айбалталап чапкыла. Камбылдарың атка мин, кайгуулдарга чапкыла. Алтымыш нөкөр түгөнгүр, кайдасыңар кесирлүү, калба болду не түрлүү. Отту кимдер өчүрдү, ууру келип кол салып, уяңарды бузган ким? Ордоңорго кирүүчү, жоргону алган душман ким? Суук колду салган ким?
Хандын атын алған ким? Еркин жатқан кутургур? Имчегин безген ким? Ээн баш ким көпкөн ким? Эшик боосун чечкен ким? Жоргону минип кеткен ким? Ырысын кайра тепкен ким? Силерге келип азыткы? Жоргого көөнү бурулуп, уурдап кеткен турбайбы? Кимде болсо туз уруп. Эркени кошо элиртип, сүлөөсүндөй керилтип, молдону кошо капшырып, күлбакты күлпка тапшырып, кеткен го шайтан азгырып, силерди Кудай урганго, душманга колтук аштырып, деп Балтабай кокуйлап, көргөндөрү кошо ыйлап, ак кучкурдой дагы бир балее келип жүрбөсүн, Шырдакбектин башына кайгы жүгүн үйбөсүн. Бул эмне болуучу? Каран түндүн чоңушу. Эркесинен айрылып, Шырдак кантип оңуучу? 30 келин 30 кыз. Ойсоңду ой тургула, жорго артынан куугула, Шырдакбекке баргыла, барып кабар салгыла. Жайрагырлар жатпасын, жатып шорун катпасын, сар изине чөп салып, куугула Кашкар жактарын. Эрке жеңе кетти. Эки катар үй тиккен, боз жоргону мингизген, машыраптай молдону учкаштырып мингизген, арам пороз түгөткө сырдаш болгон эркеси, тимеле жаткан элдерге тополоң түшөт эртеси. Эл жатаарда жөнөдү, чептин оозун колпулап, ичиндеги жасуолдур чыгарбаптыр чуркурап. Бөктөрүн чөк үстүнө учкаштырып молдону, качсаң зымыра болушуп, жолго түштү болжолу. Ат жайлоонун астында, бөксө жолдун үстүндө, куркурама, кузгун таш, айыл конмок 3 күндө. Кайгы уланда дайыма түнгүз өтүп жүрүүчү, жайыл булак дегенге жатаар ченде келүүчү, боз жоргого болжол жок, өргө салса ирүүчү, кууса шамал жетпеген, куюн жанда бөтпөгөн, кайгуул эмес туурулдун, караанын көрсө тепсиген, Шырдакбектин чөйрөсү жолдон алыс кетпеген. Шиктур деген жигити таанып калды жоргону, таңдын үрүл-бүрүлдө найзаны сунду колдогу. Анда эрке мындай деп, жоргодон тезген чойбоду. Кимдин жоргосу? Шырдакбектин жоргосу. Тааныбайсың Шиктур кул, ат багуучу Мураакыр. Учкашканы молдосу, мен Шырдактын жолдошу деген сөздү көп айткан, илгертен бери эл айткан, комузга тери ушуну боз жорго көөсү деп айткан. Орду кыздардын чуркураганы. Кокуй наалат кетпей кал, эрке түпкө жетпей кал, барганыңдан келбей кал, эрге тийбей эмдей кал, төркүнүңө батпай кал, төшөк салып жатпай кал, кыпчак наамын сатпай кал, түн жамынып качпай кал, жатканыңдан турбай кал, турганыңдан жылбай кал, издеген жолуң таппай кал, алдыңы бала баспай кал, ырысыңды теппей кал, чуу түшүрүп кетпей кал, барган жерде бадик бол, көрбөй көзүң чалик бол, шишип көп челек бол, колу бутуң сенек бол, этек жеңиң узарба, сени койдук Кудайга, тууп тукум бербедиң, согончогуң канабай эркеледиң армансыз, 2 жашар баладай. Дешип баары каргады, аялдан бири калбады. 60 нөкөр камынды артынан кууп барганы. Айтышты келип Шырдакка, таппай калып айланы. 6 молдо бир бакшы, канакей анын жардама. Айыктырам деп келип, жандын баарын алдады. Сыйынам деп мазарга, чуу түшүрдү жатаарда. Биз эркеден айрылдык, таң шуугума таарда. Жөлөмөсү не болду? Маргалаңдык ишендин, касиети тиеттеп, башы каттын ичендин. Сергип калсаң атка мин, күйбөптүр эркең сен жака. Артыкча эле бакканың, атаңнын көрү бейопа. Төрөм сени азгырып, өрт коюптур жел жака. Эми кандай күн болот? Айрылдың төрөм эркеден, эркеси менен курусун. Боз жорго кетти, жергемен. Айбанда болсо жүрбөдү, уялуу кыпчак эл менен. Мине качкан турбайбы? Туз урган ак кет эр менен. Деп нөкөрлөр жар салып, айылдын баарын дүргүтүп, ачык көөнү тутулуп, бүркөлгөн кара түн бүтүп.
Үн тартып бары ыйласа, шырдакта эрке турбаса, бир жактан оору кыйнаса, же баштараак туйбаса, угары менен эңгирип, кош кайгы түшүп кеңгирип, кайгы түгүл кан жутуп, күйүт менен күл жутуп, эрке катын дартынан жасоо жыйнап калкынан, ооруса да аргасыз жөнөмөк болду артынан. Кашмирден келген дуба көй, машырап мулду кезигип, мант байлатып ансайын, эркеси түгөтө чүгүп, тырмак чашты майдалап, тамакка кошо ичирип, аш боло албай анысы, аргай жери тешилип, кара жанга таш батты, моминтип эрке какшатты. Какшаганда аргасыз акыл кеңеш табышты, жазы отуулуп көчүшүп, жол азыгын алышты. Эки кап кебес жүктөлгөн атка төшөк салышты. Журт ормондор алды да жоргонун изин чалышты. Шырдакты атка жөлөтүп, балбандарга өңөртүп, борчка чатыр жүктөтүп, жан казанын көмөртүп, 60 нөкөр 40 киши, жөлөгөн дешет 100 киши. Сайылган жылга кум менен, шаркырап аккан суу менен, кулагы тунат кез-кезде катыны качкан чуу менен. Тургарттан ашып эңкейип, аябай изин чалдырып, жатып калды ажерде. Бастыра албай алгуруп, убалы жетсин эркеге. Ушинтип шырдак каңгырап, азап тартып кыйналды. Ансайын изин киргизди капкалуу шаар Кашкарга. Ууру шырдак жүрө албай, нечен ашуу катмарда. Айыгып же өлгүчө, ыраазымын жатканга, деди дагы токтоду, жанга жабыр батканда. Шырдакбектин жоокерлерин жибергени. 40 жигитим кырааным, кыраандан чыккан тынарым. Биттейинде бир көскөн, биздей болуп ким өскөн? Тирүүбүзгө тик болгон, өлүм болсо ок болгон, өрттөн кайра тартпаган кимиң барсаң аның бар. Душманга баарың таанымал, катуу багыт жерлерден, хандар менен бектерден, кабар алар шайым жок, кайгыдан башка байым жок. Мүңкүрөттү кантейин, эрке катын жолдошум, жол азабы курусун, же бир таза болбодум. Ажалымбы шурумбу, ооруп орто жолдомун. Эс акылдан айрылдым, менде кубат калган жок, эркенин дайынын билгенге. Кубатым эмес дарман жок, баш көтөрбөй оорудан, өлүп калсам аргам жок. Жорго менен эркени көрүп өлсөм арман жок. Айланайын жоокерлер, тандалып чогуу барыңар. Сепилин бузуп Кашкардын дарбазасын чагыңар. Мага шыгай кас эле, мындан кабар алыңар. 40 бирдей аттанып, 40 көчөнү чалыңар. Жакшылап жооп бербесе, анык душман болот ал. Сөз ийриси бар болсо, тезинен кайра жолго сал. Сүйүнчү десе кайра тарт, күйүнчү десе айла тап. Какыраган кара таш Кашкары кандай жер экен, беттешкиле сүйлөшүп, беги кандай эмекен. Калыс болсо Шыгай хан, эркемди берсин колума, салтанатын көрсөтүп, салсын кайра жолума. 14-түмдө кошулуп, кучакташып ойнодум. Таарынчысы бар болсо, арзан эле жоймогум. Менден айып иш өтүп, кыйыктанып калгандыр. Дөөлөстөрдү бет алып, төркүнүнө баргандыр. Жибек килем деген жер, аты жакшы кенен жер. Сары көл менен кең колго, эл конуучу жон-жонго. Эркемдин болуп ардагы, же кең колго бардыбы? Энеси менен бир тууган эжесин таап алдыбы? Сагынып жүрөм дечеле, ошого кетип калдыбы? Сурагыла жакшылап, салбасын мага кайгыны. Таарынчысы жазылса, бийлетем Кыпчак айылыма. Дегенде булар аттанып, калааны көздөй бат барып, 40 жигит кетти шаарга, ал күнү бекем каалга. Кашкардын сырты чебекен, дарбазасы бек экен, капкасын дайым кайтарган, чок мурлуулар көп экен. Чет жакада бир сакчы чогуу өскөн эмекен. А дегенде чабам деп, чокуга канча жеди экен. Эшигин ачып киргизди, корккондугун билгизди. Дабыратып чаңдатып, калаанын калкын таңдантып, хан Шыгайдын ордого барышты чогуу шаңданып. Шыгайга жолугушуу. Ассалому алейкум, дешти баары жабыла. Алик алып Шыгай хан көз жүгүрттү баарына. Кайдан келген балдарсың? Каарланып алгансың? Мүнөзүңөр байкасам, ачууланган айбансың.
Бетиңердин бедери 5 байбактык түк болуп, кетмексиңер бу жерден кандай ишти бүткөрүп, жаналгычтай сүрдөнүп, чаабийчү түрлөнүп, же болбосо жок издеп, дайынын таппай күйүлөнүп, кайгы түшкөн элсиңер, кабарчыктап сүйлөнүп, мындагы элди кемитип, тартиби жок демитип, турасыңар элебей, кырыбыйчу эмедей. Сепилдин оозун кайтарган акылы жок кенедей, же силерге окшогон көпкөндөрдү көбүртүп, байлабайбы мамыга, кутурган иттей теминтип. Айткылачы кимсиңер, кай тараптан келдиңер, кабарлашпай биз менен капкадан неге кирдиңер? Кан эмесе угайын, сөзүңөрдү сынайын, угуп абдан канайын, жок издесең табайын. Жоготкон жогуң жок болсо, мойнуңа зоолу салайын. Кимдин эли болсоң да, кишендеп байлап алайын. Эрте айт деп кебиңди энтелетип калганда, тандалып келген жигиттер айтышты Шыгай Сардалга. Эрке жеңе качканын, жоргонун изин тапканын, ур берге алып сакчыны, дарбазаны ачканын, дарегин билип токтобой көчөнү көздөй чапканын түшүндүрдү Шыгайга өйдө төмөн жактарын. Анда Шыгай кеп айтат, сүйүнчү барбы деп айтат. Шырдакбектин эркеси жоргосу менен менде дейт. Мен кармата бербеймин, коркот билем төрөңдөн. Мында качып келгени, бу да менин жөрөлгөм. Колго тийген коёнду кое берген оңорбу? Оңой менен жоргосун бере койбойм, айтып бар. Жуулашса да колунан келе койбойм, айтып бар. Жаңыл алып жүргөндө жаныңар кантип чыдаган? Айылга келсе эркеңер, артынан жасуу кураган. Тың кайтарып ала албай, жок жоготуп куураган. Дегенде кетти бир тобу. Шыгайдан булар коркобу? Ат дареги чыккан соң токтоосуз эме жортору. Жарышкан бойдон барышты, сүйүнчүсүн алышты. Сурак жүрө баштады. Катын жандуу Шырдакбек эрке баккан эмеле, эркеси арман кылгандай эминеден кемеле. Эл алдында сурайым деп, бир калыстык кылам деп, 71 көчөгө желдеттерин жиберип, таранчы менен уйгурду таратпай чогуу имерип, катар элде тургузуп, дарды мыктап кургузуп, тартип бузган жан болсо тарсылдатып ургузуп, сурак кылды молдодон, сөз баштады жоргодон. Эмне үчүн кас санап, коркподуң дейт Кудайдан. Кандай эле сырыңды айт, катын менен убадаң. Жоргону качан баккансың, кай кызматтан жаккансың? Эл алдында айтып бер, чыныңды айтсаң өлбөйсүң, эч жамандык көрбөйсүң. Дегенде молдо муну айтат. Айланайын Шыгайхан, калбады акыл кылайган. Кылдай мойнум бир тутам, суранаарым жан сууга, көңүлдү шайтан учуруп, болгон экен чоң коого. 18 жыл болду эле, Шырдакбекке молду элем. Ошондон бери мураакыр бакканым тулпар жорго эле. Ошо күндөн ушу күн адылчылык жолду элем. Жолдон айнып бүгүн мен маскара болчугор билем. Айнытып мени азгырды Шырдактын эрке катыны. Дөөлөстүн кызы сулуу деп, төркүнүм жолдон буруу дей. Кермаралдай керилген кийгени бучкак жылуу деп. Кыз дегенде кызыгып көңүлдү шайтан учуруп, макул дедим кантейин, тилине кирдим бузулуп. Акыр минтип турамын өлүмгө башым тутулуп. Жарыкчылык көрөмбү бул ажалдан кутулуп. Дагынкысы дагы бар, аны да айтып берейин. Айланайын Шыгайхан, анык сырга келейин. Абжип кылып бер деди. Шырдакбектин башына айтканына макул деп дем салдым ичкен ашына. Дуба менен мант байлап, айык боочу дарт байлап. Тилине кирип эркенин, акыры минтип шур кайнап. Өлмөк болдум кантейин, көп алдында көз жайнап. Качайын десем болбоду, Кашкарга жакын келгенде. Не кылсаң ханым өзүң бил, болдум эми шерменде. Өмүрүм акыр болгончу чыгарбаймын жанымдан, Шыгайханга тиемин, бирге жүр деп жалынган. Ошентип эрке азгырса, молдоң минтип жаңылган. Эрке жең айымга эптүү болгон экемин. Ушинтип мына мен эми өлүп кетээр бекемин. Кечкин кашыкканымды, мойнума күнөө тагылды. Шерменде болдум элге деп, буркурады жалынды. Абжибиңди жандыр деп, колу бутун буудуруп таштап койду молдону. Камчы менен урдуруп, көк букага жүктөтүп, көпчүлүккө тиктетип,
качыргартып жүктөтүп, калайыкка тиктетип, кабыргасын кыйратып, кан какшатып ыйлатып, кемечтеп оозун аштырып, кургушун куймак болгондо, ботодой боздоп жалынды. Дубакей кайран чоң болду, жандырмак болду Абжипти. Түн киргенде жашырып, байлалуу жатат таяк жеп, баабедин айтып бакырып. Элдин баары чуркурап, жандырган соң өлсүн дейт. Жадыгерди тирүүлөй тикесинен көмсүн дейт. Ошо түнү дубасы оозунан оргуду. Ар түрдүү жорук кылды дейт Какмар молдо шордууну. Айыкканын ким билет, Абжип болгон дартынан, жалганыбы чыныбы, байыркынын калкынан. Жомук бизге калган сөз, кийинкиге жалган сөз. Көркөмдөтүп ырдадым, карылардан алган сөз. Эрке жеңе суралды. Калыстан канча бии бар, казы менен муфту бар. Шыгай хандын дуурунда 4 руу кыргыз журту бар. Астын үстүн артылта алтын эшик кулпу бар. Кашкарды кошо башкарып, сураганы бир кумар. Чын сырыңды айтып бер, карап турсун калайык, өткөн кеткен ишиңди укканыбыз ылайык, дегенде жооп кайтарды. Элди карап жайкалды. Кумуру койрук түгөнгүр. Нары бери чайпалды. Күлө багып күнгө окшоп, күзгүдөй бети үргө окшоп. Өзү сулуу түгөнгүр, алтын чачпак келеңгер, тамагы айдай бөлүнгөн, чай жутканда көрүнгөн. Алган эрең Шырдакбек аябай сени багат деп, уктук элек кийгени башайы менен манат деп. Таң калабыз сага биз, эмине көөнүң калат деп, төкпөй чачпай айтып бер, мындай иш мага жагат деп. Анда эрке мындай дейт, жашырбады кылдай кеп, 6 жылдан бер жака айыкпаган оору деп. Ошо күндөн ушу күн кетелек илдет кору дейт. Мына айтайын көөнүмдүн кайткан жери Шырдактан, же айыкпайт, же өлбөйт, тамырчылар кылдаткан. Көп жылдан бери төшөктө бакшы бөбү түн каткан. Улам тийип жаңы оору ысык суугун ылгаткан. Мун үчүн калды көңүлүм, өтөбү деп өмүрүм. Жанада айтайын жаңыл мырза шайтанын, жаа тартууч катынды алабы деп Шырдакбек мене каштым атымды. Эминеси обу жок, артынан атты кууганы. Качып келди жаны бар боз жоргодой бооданы. Артынан келген кишисин урууда жок сыйлады. Ошон үчүн шектенем, кана көөнүн кыйганы. Кара бет менен сайышып, ак кочкор өлдү, шоркатты. Алганы калды тытынып, көз жашты качан кургатты. Хандарды тандап өлтүрүп, тиерине эр таппай, башпаган алап бирөөгө бараарына жер таппай. Батыра албай жоргону качырып ийди болжолу. Айыгып калса Шырдакбек, албаганда не кылмак? Кол булгаса жерден, барбаганда не кылмак? Куугунчу келсе жөнөттү, мал дүнүйө көп өттү. 9 алгыр шумкарды, 9 тору тулпарды. Бокчосуна бөктөрүп, 9 кейжим кым капты. Тартуу берип узатты, ичимди жаман муздатты. Чынымды мен айтайын, бир кудайды кантейин. Мен Шырдакка эркелем, ай чүрөктөн беркелем. Жатканым алтын такта эле, көлөкөлүү бакта эле. 40 сабан кебес көгөрүп, күндө 3 убак жатчылем. Порум болуп жүрсүн деп, мойнума бермек такчылем. Дарайы көйнө кетимде, жел тийгизбей бакчыле. Ысыкта бакта уктатып, бетиме шамал желпинтип. 30 келин 30 кыз ортосунда телчигип. Ишке чыгам дегенде, калы килем жайчыле. Каз жүнүнөн мамыкты, как алдыма салчыле. 30 келин оюлгур, колмо колдоп көтөрүп, селкинчек курган жеринде эриккенди жасчыле. Бул бир жагы сыйынын минтип көөнүм ашчыле. Ал эле дейсиңби? Күнүнө 40 карабоз кой сойдуруп келчиле. Бейбелчиктен чучукка күрүч басып берчиле. Сардектен майда тууратып, корошон жыттуу дак кылып, бөдөнүнүн этинен күрүчкө кошо бастырып, казы карта аралаш ойноп жедим, наз кылып. Кармап колдон берчиле, балача оозум аштырып. Чачманы жеп болгон соң, алтын ооз аркыттан, көрчөгөлүү көкөрдөн ачытып күчүн ташыткан, семиз сазга байлаган,
алтымыш ала байталы, мейіз қошкон балғымыз суусунума чайкалуу. Алып келип берчиле, анда көөнүм жайдары, төрө шыгай өзүңсүң, түркүн жактын ардагы, мени кара көпөлөк шайтан сайбайдады. Кылча мойнун бир тутам, таба көр жаным айламы. Эми да келип жүрбөсүн Жаңыл мырза кара бет, анын жүзүн көрсөтпөй үйүңө мени ала кет. Шыбыр күбүр сөздөр бар, келет дейт Жаңыл кубалап. Өпкөлүгүн карматып, жоргону алар будалап, намысымды коргой көр, уятымды чыгарба, уругубуз бир эле, жагынам арбак Кудайга. Теңдигимди кетирбе, Жаңыл келсе тетирле, ашказанчы кылсаң да, жигитиңдин бирине алып берип мен дейди, анан сынап көрбөйбү, болбосо намыс эмеспи, Шырдакбектен кем билең, төрт уруу дөөлөс ханына жарашпай турган мен билем. Жарашмак турмак жайкалам, жашылдан жибек байтамам. Жакшылардын алдында жайкалып басып чайкалам, шарият сөздө шарым жок, улуу сөздө уят жок, эч болбосо артыман ээрчиген бир туяк жок. Гүлүң менен чыгайын, отуң менен кирейин, 9-дун бири болсом да токолуң болуп жүрөйүн. 30 келин 30 кыз, алардын сырын мен билем. Ою менен каргады, арбыгандыр жаңжалы, кокус келип жүрбөсүн балекетим алганы. Ушулар чууга түшүрөт, ушагымды жайганы. Эбе келсе тараткын, келгендер болсо артыман 4 тайпа журт куралган. Мында чуучун эл болсо, жоргого келген куугунчу бүт эле менин душманым. Чурулдаса, кыйкырса, бир ооз сөзүн укпагын. Мени бербе Шырдака, төрө Шыгай кутманым, дегенде Шыгай түңүлдү. Оопасыз экен эрке деп, кесир ашып башынан келген экен темселеп. Турганын көр, сөзүн көр, элдин баарын желкелеп. Акылы жок арамза, айтканын көр, бешин көр. Ашка колу тийбеген, сулуусуна чиренген, сүйгөнү менен түнөгөн. Шайы кийип кылактап, ою менен тырактап, жүрө берген бир акмак. Сүйлөгөндө тил акмак, мындайда жаза берели. Карап журтум көреме, деди дагы хан Шыгай, алдырды 3-4 немени. Бири семиз бөкөбейин, алачыктай лакыйган, 6 балбан кармашса, алы жетпей акыйган. Нарга күчү барабар, жанында бирөө жанабар. Жалаяк ооз жаргабак, үңүрөйгөн жер кабак. Киши өлтүрөт жин жалап. Желдеде тура жел могуз, жетип ал десе баш кескен, анын баары бүт доңуз. Дагы бирөө жаланат, шаштырганы шамалдай, кармаганы жой болот, жарып салат камандай. Анын аты Кадабай, канды дайым жаламай. Буларга башты шилтесе, кылганы турат таламай. Эл бир жактан чурулдайт, кыйкырыктар таш жарып. Бирер айтат мойнуна, темир зоолу тагылсын. Бу дүйнөдөн өткөнчө кайыр сурап жалынсын. Бирер айтат башына, ширге каптап коелу. Мурду менен дем алсын, көздүн тушун оелу. Бирер айтат эркенин, эки бетин көөлөтүп, урумга уят кылалы. Эл көчкөндө жөөлөтүп, бирер айтат куйрукка, ысык темир кайралы. Тамга түшсө санына, таппай калсын айланы. Бирер айтат Шырдака, муну кылган буу каапыр. Айтканы менен эр алса, мени кылбайт куу каапыр. Эрден эрде ылгаган, бир эркекке турбаган. Ооруп жаткан Шырдакты ою менен булгаган. Ошон үчүн эркеге Шыгай жаза бериптир. Эркек аял жарданып, элдин баары көрүптүр. Топоз жүнүн эштирген, кошмосу жок кыларкан, корошондоп тузчылап, кыр кемерип чыйраткан. Эки аркандын учунан күрмөдү 2 шыйрактан. 2 нарга чиркетип, 2 жакка айдатып, чат каяктан айрытып, тындырыптыр жайлатып. Өлтүргөн дешет ушентип, эркеси менен молдону 2-1 күн болсо да илиртип минген жоргону. Жаңыл мырзанын аттанышы. Хан Шырдакбек Баатырдын катыны эркеде деле, эркеси арман кылгандай эминеден кемеле. Арам порос молдосу, ал болуптур жолдошу. Каратты жаптык минейин, калканды бойго илейин. Кайда кетти болду экен, Шырдакбек өзү жолдо экен. Долу кара жаны бар, арам терин калган бейим. Төркүнү жазы дөөлөстүн,
Төрүнө килем жайган бейим. Эркеге кандай келди экен, намыс кылган ардагы. Же Шырдакбек ханынын каарына калдыбы? Же болбосо бир иштен ачуу сөзү тийдиби? Капа болуп эркеге камчы чаабийдиби? Деди да Жаңыл Баатыры бөрү жүрбөс жол менен, бөлтөк жон менен. Жуур тулдарын ээрчитип, мырза чабуул кол менен Кызыл Сууга келгенде жолукту калың элдерге. Чериктин байы жүдөмүш күрүштөп тоюн бергенде. Чоң багыштар жаңылды, тозгон дешет куптанда. Молдо менен эркенин жоболоңун элеп хан Шыгайдаңкы элге чыкканда. Ачуусу келет эр жаңыл айыгышкан душманга. Той тарабай турсун деп тапшырып кетти Черикке. Кашкарды барып камады, кароочусун сабады. Сепилин ачып киргизди, келгендигин билгизди. Арачыдан тил берген, аябай катуу жин келген. Шыгай жакшы билет го. Жоргонун ээси мендирмин, кыйындарга катылып, кыз да болсом эл билдим. Арба курган арамы, ак кочкордун залалы. Катылганда өзүмө кандырдым эле табаны. Сайбан жыкпай мен алдым. Шырдакбектин жоргосун аны сурап Шыгай хан беремин деп кол косуң. Далай асылган, акырында басылган. Муну жакшы эл билет. Эминеге келжиреп баса калат жоргону. Жумура журт тең билет. Мени менен жуулашса бүгүн түнү сайышсын. Чыдабаса тем турсун, кереги жок намыстын. Сыйы менен берсинде, сыйрытпай сөзгө келсинде. Таң аткандан алгачса так үстүнөн күрсүнде, деп жөнөттү элчини. Элчинин жок кемчили, өрттөн кайра тартпаган, сөзгө жүйрүк какшаган. Жаактууга жай бербес, ээктүүгө ээ бербес. Беттешкенди сүрдөткөн белгилүү чечен мерген бай, жообун алып келген бай. Шыгай эли менен кеңешти. Дөөлөс найман калкымай, кандай болот артымай. Кызыктан кызык дагы бар, мындан кабар алыңар. Бая күнү Шырдакбек жоргосун кууп келгенин, жигиттерин тилдедим. Акырында жаңылдын келерин мен билбедим. Түгөнгүрдүн эркесин алган эри Шырдакты алхамду деп дубалап, абжып кылса артынан заманымды кууруп, имадабы будалап. Бул эмне болуучу? Табыңар акыл кубалап. Жаасы канду кабырга туруштук кантип беремин? Түгөнүп калды 4 айлам, мындан башка не дейин? Алдын тосуп чыксак бейин, асаба желек тутсак бейин. Өткөн жылы мен барып боз жоргону сурадым, бергени жок зарылтып. Эр албаган жубайың, эме берип жүрбөсүн, дүнүйөнү ким сүйбөсүн. Минип келип эркеси эшигиме байланса, тартуу алып барганда жаңыл көөнү жайланса. Ажап эмес эр неме, мал дүйнөгө айланса, берип коёр бекен дейин, ак көңүлү кармаса, дегенинде элдери бармак болуп дүрбөдү. Чайы барлар чай алды, союшуна таялды. Эр жаңылга ошентип барбаса кайдан жай алды. Камынган бул тартууну калкы укту кабарды. Калаадагы сырттагы, ойдогусу тоодогу, баардыгы Шыгай жаңылга Кашкардын сырты жагында учурашты бет болуп, сурашып аман суулукту, өткөн кеткен иштерди айтышууга жолукту. Шыгайдын сөзү. Ой, ургаачы жолборсум, келгениңе жол болсун, аман эсен турдуңбу, айлыңды жоодон коргоочум. Билеселүү кырааным, билдим сенин келгениң, боз жоргону бер депсиң, болумду Баатыр мергеним. Мына жоргону ала кой, теңелбеймин мен сага, бирок жаңыл калыс бол, кулак салгын сен мага. Сайышаар болсоң кел депсиң, болбосо атты бер депсиң. Кыз менен кантип сайышам, найзаң кандуу түгөнгүр. Жашыңдан бери жаачысың, жандын баары күбөөдүр. Агытып койбой жоргону, байлап баксаң болбойбу? Саяпкерге тапшырсаң, качпай кетпей койбойбу? Куйрук жалың кыналап, минип жүрсөң не болот? Бир жылкыны качырбай, ортонуңа тизгенди иле жүрсөң не болот? Уктуң бекен жок бекен, Шырдакбектин эркеси дөөлөстөрдүн кызы эле.
Төркүндү көрбөй желкеси. Ошондон бери келелек, дөөлөстүн жүзүн көрелек. Күйөөлөп шырдак келгенде, урууда жок сыйладык. Байыбыз бар, жарды бар, аруудан мүлктү жыйнадык. Келип жатып кыз бердик, кийитке туйгун куш бердик. Боз жорго кунан кезеле, салык атка берген жок. Салык турмак кыл чайып, саламга бир да келген жок. Эрке кыздын калыңын ата-энеси жеди го. Бир кунанга тең кылбай, киши эмессиң деди го. Андан кийин тез тийип, Кашкардын ичин караттым. Таранчы менен уйгурду тамына кийирип каматтым. Ошондо тойго чакырып, дүнүйө малды камдадым. Алыска тууган укканга ак туйгун шумкар арнадым. Тоготуп тойго келген жок, келмек турмак көргөн жок. Эми ошол эркеси келиптир, алган эрден жок. Жазыктуу экен өлтүрдүм, куналчу өзүм түркүнмүн. Эби келсе эр жаңыл, менде калсын жоргосу. Өзүңө тартуу берерим, угуп тургун кененим. 41 алтын 100 жамбы азыраак экен дебегин. 9 кызыл нарым бар, андан башка дагы бар. 9 кээжим дейил да, союшуңа малым бар. Боз тойгунду баш кылып, боолу шумкар аным бар. Бул кызматым жакпаса, элге журтка таанымал эрке катын молдого. Кун беремин, аны дал. Иши кылып мага бер. Эмини алсаң ошону ал, Кашкардын шаарын кошуп ал. Капканын уузун тосуп ал. Рас болду жүздөшүп, сөзүмдү толук укканың. Жооп берчи жакшылап, жаңыл мырза, сырттаным. Жаңылдын жообу. Төрө шыгай ойлончу, Кудайды карап жойлончу. Шырдак бектен мурунку Адаабатты жойсоңчу. Айткандарың жүйөсүз, алыс менен жакынга. Айыгышкан окшойсуң, хан Шырдак бек баатырга. Колго тийди деп алсаң, жоргосун антип жеп алсаң. Мал дүйнөңдү мен алсам, эркесин шыгай жеп алсаң. Адамчылык болобу, жегенде шыгай оңобу. Шырдакка мени тиет деп, сен да ошентип жүрөт дейт. Качанда болсо бир мени хандар, бектер эргеди. Ургаачыны ушакташ, эркектердин эрмеге. Эл ичинде жайылткан эси жоктун желгебе. Оозу бузук айбандар булгабайбы жергени. Эрге тийсем эмгиче эркек толуп жатпайбы? Эл ичинде сенеңдүү тентек толуп жатпайбы? Тентек менен кемтеке тийгенде шорум катпайбы? Төр албаса албасын, кара толуп жатпайбы? Бака баштуу эрейге башты кантип аттайлы? Тийсе тийип алармын, буйруганга барармын. Анын несин айткандай, эркекке жокпу каралдым. Катынды зордоп алам деп, хандар кайдан жаралдың? Эркектин эси жоктору мээлитин албай аялдын. Тимеле жүрсө болбойбу, жолумду хандар тургойбу. Ойногонду күлгөндү өз эркине койбойбу. Катылганга катылдым, ажалы жетти кор болду. Ак кочкордон алгамын, келе бери жоргомду. Билсең шыгай, мына эме, сүйлөп сөзгө кынаштык. Сыйың менен тилим ал, бул айтканым калыстык. Жеткирип бербей эркесин, өлтүрүп койсоң аны да, өмүр жолдош деп алган ак никелүү жары да, оорусунан айыкпай орто жолдо жатканда, өзүнө бербей өлтүрүп койгонуңа мактанба. Мурда дагы эми да, жорго дейсиң бергин деп. Аттан мурдуң бүткөнсүп, айдапсың малды көргүн деп. Малың менен жерге кир, заарың менен көргө кир. Сен айтасың жоргону салык атка бербеди. Ошон үчүн душманмын, тоюма бир да келбеди. Деп айтканың жүйөбү? Жүйөңө киши күйөбү? Келе бери жоргомду, мага тартуу дегениң тантыктын абдан тантыгы. Кеп көбөйтпөйм деп жүрүп, кетирбегин баркыңы. Мага берчү малыңды, алтын күмүш зарыңды. Жоргого кошуп башта эле эркесин берсең болмокчу. Ошондо ичтен кектеген Адаабатты жоймокчу. Разы болуп Шырдакбек акыреттик дос болмок. Оору көөнү ачылып, эли дагы тынч болмок. Мендекенде жоргого суроочулар көп келген. Бир сапары Олжону мага бергин деп келген. Бербейсем кокустан, эл бузулмаган үчүн.
Тышы түк та ичи бок, минчүү жалгыз мал үчүн тойго жорго салам деп, топон олжо алам деп, саяпкер таптап турганда, жер сагынган чак экен, качып кетти мындан да. Качпаса да бермекмин, эл тынчыган жырга алды. Эркеси минтип ал жерден элге бүлүк салганда, эми минтип муну айттың, бет калабы алганда. Келе бере жоргону, шыгай албай олжону, карындашың нас кылып, сага кылса жакшылык, өлтүрүп койсоң аны сен, алдамчылык ушобу, жугузбай элге жошону, деди да, алды жоргосун Жаңыл мырза жолборсуң. Бат эле кайра таркады, ел айтканын жактады. Кыздан чыккан шердешип, сыймыгы тайбай баштагы. Туш-туштан келген суроочу суктанса жанды коёбу? Калмак кыргыз төрөсү тоорулса канча ноёну. Эрегишсе ан үчүн элим эркин болобу? Бул жоргону байкадык, суроосу мизин кайтарып, бербей койсом акыры журт бузулуп чайкалып, үркөрдөй болгон нойгутум таланып кетер таркалып. Анда айлам не болмок? Калам го өзүм тамтайып, агүрөкчө берейин Шырдакбектин өзүнө эркесинен айрылып мүңкүрөп турган кезинде. Менин кандай акым бар бирөөнүн ысык малында? Кара долу турбайбы? Кур эмес азыр мамымда. Деди да Жаңыл ойлонду. Ал жерде калың той болду. Тою менен курусун, өмүрү тамам өткөнчө Жаңылдын ичи арман дейт. Арман эмей эмне? Эси жоктур душман дейт. Сөзгө келип бир албай, ичи толгон душман дейт. Мына Жаңыл жомогун билгенимче ырдадым. Окугандар дурустап, өйдө ылдыйын ылгагын, таппай калып кокустан сөзүн ката кылбагын. Ошо бойдон эр Жаңыл эрге тийбей өтүптүр. Найза кармап эл коргоп, дүйнөдөн кетиптир. Чыгармадагы айрым түшүнүксүз сөздөргө түшүндүрмө. Ай туяк түлөөгө арналган бээ. Ак кет көңүлдөш. Арып амал, бедене быштан, булгаары басмайыл, бастыргыч, булгун, териси баалуу жаныбар, бута, кырчын, бадал. Экинчи маанисинен алганда, баалуу кездеме же ошондон тигилген кийим. Буржун, жаш эркек төө. Дүрүйө, эки бети бирдей жибек кездеме. Көк булгаары, көктал желдик. Месел, макал лакап үлгү. Тоорул, айыл тооруп жүргөн ууру киши. Үпүкө, өтүк. Мөөсүл, олжо соогат. Кусамат, көк, кастык иштеги кек. Каркап, ашып ташып. Мекер, жүк, оорчулук. Келеңгер, кездеменин бир түрү. Өк сырттан, ашкан чыныгы. Чарайна, баатырлардын сооту темир кийими. Чопкут, жоокердин найза өтүк кийими. Экинчи маанисинен алганда, арасына кыл же жүн кебес салынган чапан. Өгөй татоо, өндүү, таарыныштуу. Ыштан салды, будамайлоо. Камка, жибек кездеменин бир түрү. Торко, жибек кездеменин бир түрү. Көк жеке, өтүктүн түрү. Накер, бут кийимдин бир түрү. Тил, кабар. Обара, экекиден. Өбүлгө, сүйүп сураган нерсе. Масейил, коо, кашат, жото. Саадак, жоо жарагы, аткыч курал. Шамиян, моюнтурукту бекиткеч жумуру таякча. Таш сайынуу, төрөлүк белги. Кайгуулчу, айыл кайтарган атчан адам. Оромол, үпчүн, ат жабуу. Арып, амал, кайнатма, арак. Кашмир, молдолордун амалдуу дубалары. Калба, жеңиш, үстөн болуу, жаңжал, чатак деген маанилерди туюндурат. Сиздер белгилүү акын
Абдықалық Чурыбаевтың айтуысындағы Жаңыл Мырза поэмасын ұқтыңыздар. Оқып аудиолаштырған Кипариса Сурахманова.